Керметов аймактык кеңешине караган 7-чи кварталда 2010-чу жылдан тартып үйлөр курула баштаган. Алардын саны акырындан көбөйүп отуруп, учурда 150-ге жетти. Бул жерде миңге чукул адам жашайт. Сиздер көрүп турган бул таштар жашоочулардын жай жашоосуна кооптук жаратып келген. Анткени көчүү коркунучу жогору болгон. Биз 2011-чу жылдан бери ушул жер берилгенден бери ушул жерде жашайбыз. Ушул жерге үй салып, ушул жерде турганбыз. Анан бул таш коркунучу ушу 2011-чу жыл келген жылдан бери эле коркуп эле жашап келгенбиз. Анан биз ошо өзүн айыл башыбызга кайрылып ушул ташты алып беришин суранганбыз. Анан балдарыбызды бул жерге ойнотпойт эле, ойното турган деле уже келгенде ушу мен каролчу болуп эле качкыла, качкыла турбагыла, жылгыла. Жер тирейт ушу 2-3 балл болгондон кийин эле биз ушу ташты эле ойлонуп калчу элек. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинен барган эксперттик топ таштардын кулоосу 25 үйгө коркунуч жаратарын айтышкан. Мындан улам жергиликтүү бийлик бул маселени эртелеп эске алып, аны чечүү аракетин көрүп баштады. 2010 жылдын 8 ноябрь күнү катчолдоп ошонун негизинде анан бул иш каралып түгөл МЧС министрге чейин каралды. Берде шаардык жетекчилери полный келип кабар алышты. Элдин баягы документтери тияк бияк полный карап чыгып анан ушул ишти баштоого тиги бар министр да уруксат берди. Себеби жергиликтүү бийликтин өкөмүнүн аркасында ушул иш болуш керек. Элдин коопсуздугун сакташыбыз керек деп. Учурда биз Ош шаарынын Керметов муниципалдык аймактык кеңешинин номер 7-чи кварталына турабыз. Мен артында турган бул таштар бир нече жылдар бою бул жердеги жашоочулардын өмүрүнө коркунуч жаратып, алардын түн уйкусун бузуп келген. Ал эми декабрь айынан тарта бул жайда өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан коопсуздандыруу иштери жүрүүдө. Бүгүнкү күндө аймактык коопсуздукка алып келүү иштери кызуу жүрүүдө. Ал үчүн жергиликтүү казынадан 3,600,000 сом каражат бөлүнгөн. Министрликтин Ош шаардык өкүлчүлүгүнөн билдиришкендей, учурда адам өмүрүнө коркунуч жараткан таштар алынып салынды. Тендер өтүп, тендерде Осо Жылдыз деген Осо утуп алган. Бүгүнкү күндө ал утуп алган фирманы биз көзөмөлгө алып атабыз. Бүгүнкү күндө бир 60% иштери бүтүп калды. Мындай кыскача айтканда баягы кооптуу деп турган таштар бүгүнкү күндө түшүп ошол алдындагы ямаларга толтурулуп атат. Кооптуулук туудурган таштарды тазалоо иштери 60% бүткөрүлдү. Көптөн күткөн күн келип, көйгөйдүн чечилишине кубанган калк алардын коопсуздугу үчүн кам көргөн тийиштүү кызматтарга ыраазы. Абай Нурбайшевиков, Исхак Ашимулу, Пирамида, Ош шаары.